Ассалому алейкум, Кызыл Кыя шаарынын тургундары! Милициякананын артында, Январский кичик районунда, 12А дом деген, могу төртүнчү этаж сатылат. Мен сиздерге азыр ичин көрсөтөйүн. Анда эмесе биз менен болуңуздар. Подъезддери таза, ремонттолгон экен, жакшы, таза, кошуналар тынч. Азыр мен сиздерге ички бөлмөлөрүн көрсөтөйүн. Так, урматтуу достор, биз кирип атабыз. Мына эки эшиги бар экен. Үй үч комната дейт, үч комната. Бул жак кичик спальный комнатасы экен. Бул жак ванна, туалет отдельно дейт. Бул жак экинчи комнатасы, туугандар. Мындай эки балкону бар экен үйдүн. Могу милициякана, Кызыл Кыя шаарынын, ушунун артындагы үй. Комнаталары жакшы, под себя ремонт кылып алсаңыздар болот. Бул жак чоң зал экен. Чоң залы. Могул жакта отдельный бир, мындай айтканда, төртүнчү комната кылып алсаңыздар деле болот экен. Бул балкон. Мына бул жакта шкафчиктер бар экен. Бул жак кухня экен, достор, кухня. Өзүңүздөр мебелиңиздерди могул жерге коюп, өзүңүздөргө ыңгайлуу кылып алсаңыздар болот. Үй 80 квадратка жакын дейт, точно билбейт экен. Эгерде силерге кызык болсо, келип көрүп кетсеңиздер болот. Могу төмөндөгү номерлерге чалыңыздар, достор. Үй жакшы.